Биз жакын күндөрдөн бери жаңы документтерди таптык. Ошол документтердин негизинде биздин кыргыз мамлекетинин көптөгөн жерлери ушу Тажикстанга өтүп кеткендигин биз билебиз. Биздин коңшубуз Тажик Республикасында биздин мамлекетибизге чек ара дооматын коюп келишкен, территориялык дооматтарды коюп келишкен. Биз ал территориялык дооматтарына ар дайым жооп берип келгенбиз, эч кандай территориялык дооматтар болбошу керек деп. Биз жакын күндөрдөн бери жаңы документтерди таптык. Ошол документтердин негизинде биздин кыргыз мамлекетинин көптөгөн жерлери ушу Тажикстанга өтүп кеткендигин биз билебиз жана ошону тактап, юридикалык, тарыхый документтер менен тактап бере алабыз. Ошонун негизинде, эгерде биздин коңшу мамлекет биздин Кыргызстанга койгон территориялык дооматтарынан баш тартпай турган болсо, анда биз өзүбүз юридикалык жактан ошол коңшуларга территориялык дооматтарды биз коебуз. Жана биздин күчүбүз дагы, мүмкүнчүлүгүбүз дагы жетет. Өзүбүздүн ошол мурдатан тарыхый мезгилдерде, мындан бир нече ондогон, керек болсо жүздөгөн жылдар мурда ошол коңшуларга өтүп кеткен жерлерибизди кайтарып алууга толук мүмкүнчүлүгүбүз бар.